Кылымдарды карыткан кыргыз макал лакаптары. 11-бөлүк. Ала карганы кас кылайын деп 6 жылы бордосоң да, бошонгондо бок чокуурун койбойт. Кыскачасы, карганы кас кылайын десең, бок чокуурун койбойт. Башы кашка, басыгы башка болуп калыптыр. Май кармаган бармагын жалайт. Битке эрегишип, жаңгы шымын отко ыргытыптыр. Чыккан кыз чийден тышкары. Баланы жашынан, аялды башынан тарбияла. Жаман аял конок келгенде үй шыпырат. Жаман иттин чычкысы түлкү кууганда келет. Койчунун кызы кой келгенде иш кылат. Жетсе да колуң булутка, жолдошуңду унутпа. Мойнунан сүйрөгөн ит ууга жарамак беле. Жандоочу жакшы болсо, мергенчиге кийик аттырат. Кыскачасы, жандоочу кийик аттырат. Баш кесмек бар, тил кесмек жок. Бөрк алмак бар, баш алмак жок. Бөрк ал десе, баш алган акмак десе. Жакшы катын жаман эрди эр кылат. Жаман катын жакшы эрди жер кылат. Алма бышса, дарагынан алыс түшпөйт. Теңирим бир жааса, терегим эки жаайт. Билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат. Кылычынан кан тамганды тилинен бал тамган жеңиптир. Чычкан: «Хансыңбы, бексиңби, менин боомду жепсиң го», – дептир. Чычкан куйругун көрүп аксайт. Башкачасы, чычкан көчүгүн көрүп жаралуу. Шакылдаган жеңени үй чечкенде көрөрбүз, бакылдаган текени суу кечкенде көрөрбүз. Азынаган айгырдын үйүрүн көр, мен менсиген жигиттин үйүн көр. Аргымак аттын куйругу бирде жибек, бирде кыл. Эр жигиттин белгиси бирде мырза, бирде кул. Бирде жигит жөө жүрөт, бирде жигит төө минет. Жыгылсаң, төөдөн жыгыл, эки буйласын кармай жыгыл. Жоголгон бычактын сабы алтын. Бирөөгө ор казсаң, өзүң түшүп каларыңды унутпа. Кечте керек карындаш таңда да керек. Өңдү көрсө, жүз таят. Бай менен байбиче каймакта болсо, кул менен күң куймакта. О, Теңирим, жүгүртүп жүрүп мүдүрүлтүп ала көр. Ачуу душман, акыл дос. Кара кишинин ачуу келгиче, сары кишинин жаны чыгыптыр. Бирөөнүн тоогун жесең, каз байла, казын жесең, төө байла. Кардын башын кар алат, хандын башын хан алат. Алдыңа аш койдум, эки колуң бош койдум. Дүйнөдө бал таттуу эмес, жан таттуу. Дөөлөт басса, эт басат, мээнет басса, бит басат. Окуган Ысмайыл уулу Муратбек Алымкулов.